Эмгек жана социалдык коргоо министринин мурунку орун басары Зууракан Каденованын Карвалол чатагынан кийин Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчиси Кылычбек Султан маалымат жыйын куруп, тышкы иштер министрлигин айыптаса, министрлик мамлекеттик кызматкердин жүрүм турум эрежелерин жана дипломаттын этикасын бузду жана башка мыйзамсыз иштери бар деп элчи Кылыч мырзаны иштен кетирүү өтүнүчүн президентке киргизген эсибизде. Президенттин тапшырмасы менен Коопсуздук кеңешинин катчылыгы Кыргызстандын Кореядагы элчисинин билдирүүсүндө айтылган фактылар жана тышкы иштер министрлигинин аны кызматтан бошотуу тууралуу сунушунун жүйөлөрүн изилдеп чыгып, Ажо Сооронбай Жээнбековдун кароосуна киргизди. Текшерүүдө тышкы иштер министрлигинин системасында кемчиликтер орун алгандыгы, так кадрдык саясат жок экендиги, анын кесепетинин кызматтык сыр катары эсептелген маалыматтар жана документтер жарыкка чыгып кетип жаткандыгы аныкталды. Ошондой эле текшерүүдө элчи Кылычбек Султан Малайзиядагы элчилигинде жашырындуулук режимин орой бузгандыгы, үй бүлө мүчөлөрү менен аккредитациялык карточкасын өткөрүп бербей тартипти бузганы билинди. Ошондой эле элчи Султан тышкы иштер министрлигинин көзүн будамайлап, резиденцияда жашабай, узак убакыт мейманканага жайгашканы, элчинин жубайы үчүн мамлекеттин эсебинен 6,500 доллардан ашык каражатты негизсиз төлөгөндүгү аныкталганы маалым болду. Бул баягы адал сынган молдонун үйүнүн 6 камандын башы чыгыптыр деген сөздөй болду. Бул ак де-факто. Өзү кызматтан кеткендер тынч олтура албай тура. Бул кызмат дегенин Эбола вирусунан да коркунучтуу дарт окшойт да. Эсеби маселен баягы Баткен областын кыска мөөнөткө жетектеген экс-губернатор Арзыбек Бурханов деген эрен бар эмеспи? Кызматтан кеткен соң дымып, шүк олтурган. Бирок аз убакыттан бери кыймылга кириптир. Дегеним 2020-жылдагы парламенттик шайлоонун камын эми тең көрүп, улам бир партиянын эшигин каккылап жүрөт. Эл үчүн күйсө, элге мандаты жок деле кызмат кылса болбойбу жарыктык? Бул ак де-факто. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кол койгон буйрукка ылайык, Полотова Жылдыз Арстанбековна Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары кызматынан берген арызына ылайык бошотулду. Эскерте кетсек, Чуулганды Карвалол менен Кола бул министрликтеги бардык лөктөрдү кызматтан алып түштү. Полотова Лунара Мамытованын кызматтан түшүшүнө кандайдыр салымын кошкон деп буга чейин маалыматтар тараган болчу. Булак Назар Ньюс. Темир Сариевдин маеги гезитибизге чыккандан кийин редакциябызга Сариевке суроо берет элек дегендер арбын болду. Алардын суроолорун гезит аркылуу Сариевке узатып коюуну эп көрдүк. Акыркы кезде менден башка күчтүү оппозиция эч ким боло албайт бийликке деп тымызын саясатчыларды бириктирип жүргөн Темир Сариевке дубай салам айткыбыз келип турат. Өзүңүз чоңойгон сокулукта акыркы президенттик шайлоодо үчүнчү болуп келгениңиз жалганбы? 500,000 тургуну бар ордолуу Ошто сизге 190 добуш бергенин кантип сиз түшүндүрөсүз? Аласыз. Анан дагы жакында банкрот болуп жарыяланган Россияда кылмыш иштер козголгон Росинбанктын кожоюндарын сиз экономика министри болуп турганда ишенимдүү мактаганыңызды унутуп калдыңызбы? Русгидро менен дагы жөн жерден келишимди жокко чыгарып, кыргыз элине 37,000,000 доллар карызды да жүктөп койгон сиз эмес белеңиз? Ушул суроолорго Темир Аргенбаевич, жообуңуз болсо узатып койсоңуз, суроо бергендер өз жообун алышсын. Булак Жаңырдо. Кезинде Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министрлик кызматына чейин жеткен, кийин мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы болуп ызы чуу менен кызматтан кеткен Тайырбек Сарпашевти унута элексиңер да. Бул жигит саясаттан тажап, таптакыр көңүлү калыптыр. Анын үстүнө өмүрүндөгү эң чоң катачылыгы катары улутка асылып, паспорттон аны чийип салууга чейин кол салганы болду окшойт. Бүтүндөй бир улуттун убалы уруп кетүү деген коркунуч оюна келди бекен ошондо. Же Сарпашевтеги бардык ыйыктыктарды акча жууп кетти беле? Баса, Тайырбек мырзанын кайрадан саясатка келүү азырынча оюнда да жок. Кайрадан жанданган соттук ишин бүтүрүп алуу санаасында. Бир кездеги шефи Жантөрө Сатыбалдыевтин жанына барып калбаймынбы деп жүрөгү дүкүлдөп жатса керек да. Бул ак де-факто. Коррупцияга шектелүү 3 ай УКМКнын СИЗОсунда отуруп чыккан Космосбек Чолпонбаев учурда саламаттыкты сактоо тармагынын 2 тизгин 1 чылбырын чоюп отурган учуру. Бизде гана кылмышка шектүү адам министр болуп эл башкарса керек. Дүйнөдө мындай парадоксту табуу кыйын. Мына ушул Чолпонбаев дарыгерлердин айлыгы 1-октябрдан кийин 30,000 сомго чыгат дегенди айтып оозун ачырды. Кубангандан ооруктарын тарта алышпаган врачтардын эсеби жок. Чын айттыбы, калп айттыбы ким билсин? Айтор уккан кулакты сүйүн.
өттү. Болсун дейлик, бирок кылмышка шектүү эле эмес. Тил эмизген калпычы болуп чыкпаса экен деп турабыз. Анткени бюджетте акча жок. Аңырайган тешикти жамаганга жамаачы таппай турган өкмөт айлыкты кантип көтөрөр деп баштары каткандар арбын. Бул ага чык саясат. Аты бар заты жок, кылган ишине майнап чыкпаган, бюджеттен олчойгон акчасын сүрүктөй соруп олтурган тармактар бар. Мисалы курчап турган айлана чөйрөнү коргоо, тагыраак айтканда токой чарбаны тескеп отурган Абдыкалык Рустамовдун дарегине сын пикир жаап туруу. Кыйылып, сатылып жаткан карагай, арча, кыйраган токой чарбалары, айдагы баалуулуктар айтор, бардыгы ташка тамга баскандай фактылар менен жарыяланып жатат. Бирок Рустамов болсо, катыным дүлөй, жаным тынч логикасы менен башын кумга тыгып олтурат. Кудум төөкуш позасында, көзүм көрбөсө жей берсин дегендей, деги буга эч кимдин тиши өтпөйбү? Же бул киши баарына илбейсин, кайберендин эттерин ташып, колго алып койгонбу? Бул ак де-факто. Шаардык кеңештин экс-депутаты дагы бир катар жетекчилик кызматтарды аркалаган. Акыркы учурларда Росинбанктын директорлор кеңешинде мүчө болуп жүргөн Айбек Осмоналиев деген жигит бар эмеспи? Өзүн өтө баалайт. Анысынын айынан кызмат учурунда ааламды кыдырып кетип, Диснейлендте жүргөнүн билебиз. Анан бул алешемдиги үчүн кызматтан айдалган. Негизи капчыктуу неме? Кайсыл доору, кайсыл бийлик болбосун баары менен тил табышы оокатын кылып келет. Бул жигитте бир гана мүдөө бар өңдө, кантип байлык топто, жананы көйтүү деген. Анткени Айбек мырза ушул тапта бул бийликтин да тилин табуу аракетинде жүрөт шымаланып. Позиция деген сөздү кандай түшүнөт болду экен бул эрен? Же акчадан башка ыйык нерсеси жок эме андайларды уруп ойнобойбу? Бул ак де-факто. Жакында эле кытайлардын чуусу болуп жаңыдан гана бастап келе жатканда дагы бири кытай жаранынын концертине күбө болдук. Бул тууралуу билдирүүнү журналист Элнура Кулуева жазып чыкты. Акырыныңыздар, бул коомдук тамактануучу жай деген сөзгө эле кытайлык конок жулунуп чоң концерт койду. Депутатка телефон чалам, көргүлүктү көрсөтөм деп айгайды катуу салганда кайсыл депутатка чалат деп кулак жапырып коркуп олтурдук. Мына сага Кыргызстан деп пикирин калтырган. Кытайлар келип келбей жатып төбөгө чыгып алса анда чынын эле шордуу экенбиз. Карапайым кыргыздар менен мамиле кылбай алар. Сразу депутаттар менен келишим түзүп, депутаттар крышавать этип турарын кулагыбыз чалып калды. Тактала элек маалыматтарга таянсак, алардын бири Жогорку кеңештин депутаты Салайдин Айдаров экен. Эске сала кетсек, буга чейин депутат Махабат Мавлянова кытайларга визасыз режимди киргизүүнү сунуштаган болчу. Булак Назар Ньюс.